Мен Дариха Асанова. Бүгүн бир сайтты сиздерге тааныштырып кетейин. Бул сайтта кандай кылып иштейбиз? Өзүңүздөр көргөндөй, мен VIP 2 тарифинде турам азыр. VIP 2 тарифи, VIP 1 тарифи. Азыр ушулар жөнүндө сиздерге толук маалымат берейин. Бул сайт негизи катталганыбыз үчүн, орусча которуп алалы, которулбайт экен. Катталганыбызда өзү 43 доллар берет экен. Андан кийин жанагы айландырганга уруксат берет экен. Анан ошону айландыргандан кийин 5 доллар түшөт экен да, 48 доллар болуп, күнүнө 0,10 центтен иштеп чыгарсаңыздар болот экен. Андан тышкары 24 сааттын ичинде биринчи техподдержка менен, мынакей, бул техподдержка менен байланышып, мен ушундай реклама кылам деп айтып, дагы 5 доллардан 2000 долларга чейин бонус алсаңыздар болот экен. Акчасы TRC20 кошелекке чыгат, USDT TRC20га. Анан өзүңүздөр көргөндөй, VIP 1 48 доллар, 0,10дон иштейт экенбиз. VIP 2 болуш үчүн 48 доллар балансыбызда бар да, дагы 10 доллар салып, 2,5 доллардан иштесек болот экен. VIP 3тө 118 доллар болсо, 48 долларды кемитип туруп, калганын салып, 18 доллардан иштейт экенбиз. VIP 4тө 298 доллардын 48ин кемитип, 250 доллар салып, 66 доллардан, мындан дагы 48ти кемитип, 146 доллардан, ушундай кылып иштесек болот экен. Анан ошондой кылып иштесек болот экен. Мен азыр, өзүңүздөр көргөндөй, мына калган тарифтерде менде мындай жанагы турат, ключ турат, а VIP 2 тарифинде ачылык турат. Азыр мен задание аткарайын. Задание аткарыш үчүн бул жерге киребиз дагы, бүгүнкү заданияны аткарабыз. Буну басабыз. Мынакей, задание аткарылып атат. Болду, аткарылып бүттү. Биздин балансыбызда 48 бар болчу, азыр 50,5 болуп калды. Эми буну бул жерди басып, «Withdraw» деген кнопка турат, ушуну басып, анан биз 2,5 долларыбызды чыгарып алсак болот. Чыгарыш үчүн биз адрес алып келишибиз керек. Адрести мен ушул жерден алам. Бүгүн эле 5,5 доллар чыгарып алгам кечээки сайттан. Анан ушул адрести бул жерге алып келип коебуз. Анан бул жерге 2,5 деп жазабыз. Анан бул жерге пароль жазабыз. Акчабыз чыкты, достор. Мынакей, бул жер 0 0 болуп калды. Азыр түшөт, кудайым буюрса. Түшө элек, бир обновить этейин. Акчабыз түштү. Мынакей, 2,5 доллар биздин балансыбызга түштү, достор. Азыр көрсөтүп коеюн. 16дан 18 өттү. Бир обновить этебиз. 2,5 доллар мынакей түшүп келди балансыма, 218 сом. 16дан 18 өткөндө, 16дан 18 өткөндө ушул сайттан түштү. Мен сиздерге жалпысынан виптер боюнча тааныштырып кеттим. Виптер боюнча баардык маалыматты тааныштырып кеттим. Анан сиздер киргенде эле ушул жерди айлантыңыздар, 5 доллар берет, анан калганын саласыздар, салсаңыздар болот. Анан бул жер боюнча тааныштырып кетсем, мен жана айткандай, биринчи мен описанияга таштап коем техподдержканы. Ошо менен байланышып, мен реклама кылайын деп атам деп байланышып, ал уруксат бергенден кийин реклама кылып, ушул жерге үч скриншот киргизишиңиздер керек экен. Мынакей, могу жерге скриншотторун киргизсеңиздер, 5 доллар бонус ала аласыздар. Анан реферальный ссылкаңыздарды бул жерде басып аласыздар. Бул сиздердин реферальный ссылкаңыздар болот. Бул жерде биринчи уровень, сиздердин биринчи ссылкаңыздар менен катышкандан сиздерге 12%, андан кийинкиден 3, андан кийинкиден 1% акча түшүп турат. Акча салса эгер, салбаса эч кандай эч нерсе түшпөйт. Анан акча салуу үчүн «Депозит» деген бөлүмдү басабыз. Басып, бул жерден адрести копировать этип алабыз. 1 мүнөттөн 3 мүнөткө чейин түшүш керек экен. Акчаны салгандан кийин бул жерди басып коесуздар, 3 мүнөттөй күтөсүздөр. Эгерде 3 мүнөттө акчаңыздар түшпөсө, мен описанияга техподдержканыкын таштайм. Ошол адамга байланышып, акчаңыздарды түшүрүп алсаңыздар болот. Ошондой, достор, бул сайт жалпысынан ушундай иштейт экенбиз. Могу жерде көрсөтүп турат: 48 доллар менен сиздер 0,10дон иштеп атып, айына 21 доллар, VIP 2де 58 доллар менен 2,5 доллардан иштеп атып, бул канча иштеп берет экен? 24кө чейин бир жыл иштеп берет экен. Мынакей, бир жыл деп турат, 525 доллар. Андан кийин 118 доллар менен күнүнө 18 доллар, андан кийин 298 доллар менен 66 доллар күнүнө, 578 доллар менен 146 доллар күнүнө, 1248 доллар менен 338 доллар иштейт экенсиздер. Мындай өзүңүздөр жана алсаңыздар болот, барактап өзүңүздөр окуп чыксаңыздар болот. Ошондой, достор, баардыгын көрсөткөнгө аракет кылдым. Эгерде паролуңуздарды унутуп калсаңыздар, бул жерден оңдоп алсаңыздар болот. Ошол акчасы чыкты, көрсөтүп бердим. Бирок риск бар экенин унутпаңыздар, риск аябай чоң. Эч кандай кредит алып, бирөөдөн карыз алып акча салбаңыздар. Бош акчаңыздар болсо гана эң ылдыйкы гана тарифин сатып алып, випти иштесеңиздер болот.